Сен күштүүсүң, сенин колуңан баары келет. Дал ушундай чакырык алдында бүгүн Бишкек шаарынын арча беши конушунда ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн концерттик программа тартууланды. Ал салттуу кайрыктардан тарта ар улуттун ыр бийлери менен коштолду. Мында келген балдар үчүн бүгүн кош майрам десек дагы болот. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар арасында өткөрүлгөн фестивалдын жеңүүчүлөрү сыйланды. Сынак сентябрь айында башталып, эки этап менен өткөрүлгөн. Жеткинчектер жана өспүрүмдөр шахматтан тарта, теннис, пауэрлифтинг, армрестлинг боюнча күч сынашып, кол өнөрчүлүк жана ыр бий боюнча өнөрлөрүн көрсөтүшкөн. Иш-чаранын жүрүшүндө балдар грамота, медалдар менен сыйланышып, ар кандай белек бечкектер тапшырылды. Иш-чаранын эң кызыктуу бөлүгү көргөзмө жарманкеси болду. Анда мүмкүнчүлүгү чектелген уулдардын эмгектери коюлган. Бул стринг-арт тыкмасында жасалган сүрөт 18 жаштагы Айзадага таандык. Сүрөт өзгөчө чеберчилик менен жасалган. Ага болгону 200 грамм мык жана кадимки эле жип колдонулган. Айзада достору менен 3 сааттын ичинде жасап койгонун айтат. Эң кызыгы өзгөчө ыкма менен тактайчада түшүрүлгөн мышыктардын образы Айзаданын алгачкы эмгеги. Биринчи интернеттен карадык эмне жазышты. Анан карап доска, гвоздь и нитка керек болду. Ошону алып тартып жазады. Алгач башында сүрөт тартылат, андан кийин ошо сүрөттүн линия боюнча гвоздьторду эме набивать этет. Бул биринчи жолу эле жасадым, кол өнөрдөн сүрөт тартам. Ал эми бул жерден болсо кол өнөрчүлүктүн бардык түрүн кездештирүүгө мүмкүн. Мындагы көз жоосун алган буюмдарды кулагын ачар уккан балдар мектебинин тарбиялануучулары жасашкан. Алар кийиз кеземеден тышкары буудай, тары, күрүч сыяктуу азыктардан жан жаныбарлардын образын түшүрүшкөн. А вот мы занимаемся. Мен 15 жаштамын. Мага кол өнөрчүлүк менен алектенген абдан жагат. Мектепте биздин эжекелерибиз ар түрдүү буюмдарды жасаганды үйрөтөт. Учурда кийиз менен көп иштейбиз. Алган эмес, сайма түймөлөрдүн бардык түрүн мыкты өздөштүрүп алдык. Көргөзмөдө уз кыздардын гана эмес, эркек балдардын дагы кол эмгектерин кездештирүүгө болот. Столдун бул бурчуна болсо ашкана буюмдары коюлган. Мындагы чыны бокалдар кадимки эле желим бөтөлкө менен жасалып, ал эми тарелка ордуна дисктер колдонулган. Идиш аяк ар кандай ыкма менен жасалып, айрымдарына ар түстөгү боектор менен сүрөттөр түшүрүлсө, кээ бири жип шуу менен кооздолгон. Эң кызыгы ашканага керектелүүчү буюм 17 жаштагы Артемго таандык. Кыргызстанда 19 жылдан бери 3 декабрь ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын күнү катары белгиленип келет. Баш калада азыр 14 миңден ашуун адам майыптыгы бар. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.